Бүгүнкү сиздер менен негизги биз талкуу кыла турган тема жаштар жана ден соолук. 50% сенин колуңда ден соолуктун. Военкоматтан мурун армияга чакырып атканда 100 бала келсе, 25 бала жарабай калчу. 100 баладан 75'i жарачы. Hazır bolsa 100 bala gelse 75'i жарабай калат. Бир бально ооруп барса, ошону сөзсүз акча чечет да, акча берди, берсе ал ден соолугун сактап кала алат. А ошону кандай түшүндүрүп бере аласыз? Бизде ГЭДе баягы колунда жок жакыр үйлөр бар, аларга биз 100% бекер дарылайбыз. Кандай алардын акыбалы керек болсо операцияны эч бир акчаны адегенде сурабай эле, эчтекени төлөттүрбөй эле, анткени түн ичинде да келиши мүмкүн. Учетко туруп, анан кийин карточкасын ачып, карточкасы менен бизге келип, КИФ менен келет. Ошолорду бекер көрөбүз. Больницага барганда айтып коюшат да, биякта врачтар жок, биз эчтеке кыла албайбыз депчи, ага кандай керек? Күнү түнү дежурный смена деп коет. Дежурный смена ичинде доктур сөзсүз 24 саат любой майрамда, любой вакытында бар. Көз жагынан доодурлар, жаткызган отделениеде жок экен. Барганда менен ушул абалымда болгондо, алдын биринчи жардам көргөзгөндө мурун менен 200 сом сурашты. Биз деген кыргыз халкыбыз көнгөнбүздө бекер нерсегечи. Бекер болсо эле ала бересиз да, ошол бекердин артында чоң бир маселе бар да. Наркотиктердин ичинен эң опасный бул жана тамеки менен насвай. Ошол туулган күндөрдө, же болбосо майрамдарда жаштар, окуучулар ошол тамеки, насвай, ягуар ичмек мода болбоду. Ошол нерселерди колдоносуңарбы? Мен өзүм колдонгом. Жана колдонгондорду билем, бирок бул аларды токтотууга аракет жасайм да, аларды токтотот. Ал эми могу арак, тамеки, насвай дегендерди мен эме ушул уже круптан зависит да, балдар кандай балдар менен жүрөт ошондой өзүн кармайт да. Эң жакшы реклама өзүңүздөр барып неврологияга барсаңыздар, ошолор менен сүйлөшүп көрсөңөр, канча жыл тамеки чектиңиз эле, анан эмне болуп бул бутуңуз кыймылдабай калды деп. Сиздер жанагы мектептерге барып лекцияларды өтүп жана живой реклама көргөзүш керек да, аларды же поликлиникага чакырып там көргөзүш керек да, мынакей карагыла эме тамеки тарткан адамдын өпкөсү кандай болот деп ушинсеңиздер жакшы болмок да, себеби адам деген көз менен жакшы көрмөйүнчө жакшы түшүнбөйт да. Ооруп калган кишинин өзү ден соолугунан ажыраган жана рак болуп калган кишилерден интервью алса, анда ошолор айтып берет, кайсыл каргаш алуу күнү кармадым эле ушул тамекини деп ыйлашат просто. Жогору такта отурган чиновниктердин көбүнчөсү ошол шампан завод же болбосо коньяк завод же болбосо тамеки чыгаргандын директорлору да, бул жакта бюджет эмес, бул жакта алардын жеке чөнтөгүнө акча түшпөй калып жатпайбы, бизнес болуп жатпайбы. Ошол жактан алар деген бул жакка өздөрүнүн бизнесин сактап калуу максатында ошол бюджетти шылтоо кылып атышат да, ал жакта бюджеттен деген аларда талаптанып атат, бирок ошол аздык кылып өздөрүнүн бизнесин ачып анан кийин адамдардын эмесин өмүрүн кыйып атат да. Көп дегенде мына таразанын бир жагына бир кишинин өмүрүн коелу, анан түшкөн пайданы коелу. Каягы керек бизге, адамдын өмүрү керекпи же ошол шампан комбинаттан тиги тамекиден түшкөн пайда керекпи?